Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, өлкөбүздүн жети бурчунан көрүп жаткан биздин YouTube көрөрмандар. Эфирде кайрадан биз сиздерге базардан кийинки жолдун жээгиндеги срочно сатыш керек, акча керек, алмаштырам деген унааларды, ошондой эле арасынан сиздер издеген унаалар чыгып калышы мүмкүн. Биз сиздерге ар базар сайын айтып келебиз, биздин чыгарышыбызды калтырбай көрүп туруңуз, себеби сиз издеген унаа биздин чыгарыштан чыгып калышы мүмкүн. Ошондуктан видеону аягына чейин көрүңүз. Биз биринчи эле бул жерде Honda Step Wagon жети орундуу, ак түстөгү, эки объемдогу унааны көрсөтөбүз. Жылы 2002. Сиздерге азыр толук маалыматты алып беребиз. Номерди жазып алыңыздар: 0556 56 56 09 деген. Баасы 6200 доллар. Биз ушул степти сиздерге толугураак көрсөтүп коелу. Жети орундуу степти издеген болсоңуздар, эмнеге кымбат болду экен десеңиздер, жакшылап эске албаңыздар, ички отургучтары кожаный экен, ошондуктан 6200 доллар деп коюптур. Мына, көрүп алыңыздар. Honda Fit 2002 жылы, объем 1.3, 3600 доллар. 0702 81 35 26. Honda Accord универсал, белый жемчуг, объем 2.3, жылы 98, 2900 доллар. 0703 59 60 49. Honda CR-V унаасы сатылбайт экен. Биз андан кийинки Toyota Progress унаасын көрсөтөбүз. Жылы 2002, объем 2.5, 3900 доллар. 0703 38 82 77. Бул жерде C4 универсал, ак түстө турат, жылы 92, объем 2.3, 130 миң сом дейт. Номери жок экен. Биз андан кийинкини көрсөтөбүз. Бул жерде Toyota Opel унаасын көрсөтөбүз. Жылы 2000, жылы 2000бү? Жылы жаңыдай көрүнүп тур. 2003 эмеспи? 2000дерден болот, а? Объем 1.8 экен, коробка автомат, 4000 доллар. 0550 95 26 95. Боло турганы канча болот бул? Бола турганы 3700 болот. 3700 болот. Состояние. Базарда 2002, 2003 дегендей көрүнөт да. Силер адашып жазып алган жоксуңар деп сурайын деп аткам да. Жакшылап аркасынан тартып коюн, аркы четин да. Сразу кетет го. Көрүп алыңыздар, ушундай правый жеңил унааны издеген болсоңуздар, биз көрсөткөн номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Subaru Forester, жылы 2001, объем 2, 3500 доллар дейт. 0755 21 08 83 дейт. Мындан кийин бул байкеникин көрсөтүп коелучу. Honda Odyssey, кызыл түстө, объем 2.3, 135 миң сом. 0706 68 11 65. Биз артынан дагы ушул Odysseyди көрсөтүп коелу. Nissan Primera, жылы 2001, объем 2, 160 миң сом. 0707 91 91 19. Ford Focus, жылы 2002, 1.6 объем, 150 миң сом, газ, бензин. 0509 994 884. Honda Accord универсал, кара түстө, жылы 2000, объем 2.3, 3000 доллар. 0556 996 044. Ушул Honda Accord унаасын издеген болсоңуздар, биз азыр ички салонун дагы сиздерге көрсөтүп коебуз. Мындан кийин Opel Vectra унаасы универсал, ушуну дагы көрсөтөбүз. Жылы 2001, объем 1.8 экен, коробка автомат, газ, бензин. Баасы канча экен, байке? 170, а, 155 окончательно у нас. 155 деди окончательно. 0556 99 60 44. Бул жерде Легенза унаасы, Деу Легенза, 90 миң сом дейт, срочно 0770 51 59 18 деген номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Негизи 90 миң сом сурап атат экен, балким, андан дагы түшүп бериши мүмкүн. Салам алейкум. Алейкум салам. Канча экен боло турган баасы? 85 миң. 85 миң. Кечки базар. Вложение барбы? Вложение алдык, ходок. Аркасы самокатчика жасалган. Кандай кылып бересиз? Аркасы самотечка жасалган ходовойчу, ходовой кетпейт. Бул жак алдына кичине ходовка этиш керек. Мына өңүл дөңүл болгону кичине билинет да. А так бул жак тегиз боло, билинбейт. Мотор коробкасы жакшы эле? Нормально, айдап көрсөң болот. 85 000 сом боло турган Боло баасы. турган жер. Боло турганы 85 деп. Номерди жазып алыңыздар. Гольф 3, жылы 94, объем 1.6. 0778 88 89 05ке чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз азыр баасын дагы көрсөтүп коебуз. Ээси жок экен анда. Неге каршы баасын биле албайбыз. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Step RF2, жылы 2000, объем 2, 0772 47 80 90 деген номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Баасы 4000 доллар дейт. Кимде ким чыныгы клиент, реальный клиент болсо, түшүп беребиз дейт. Мынакей, мунун боло турган баасы канча болот? 3800, 3800 доллар дейт. Ауди 100, переходка, срочно дейт, 125 000 сом. Көрүңүздөр. 125 000 сом. Окончательный баасы канча болот экен? Окончательно 110 болсо берем, брат. 110. 110 болсо болот окончательно. Ооба, 110, 110. Мотор коробкасы кандай, жакшы? Эки куб. Эки объем. Инжектору? Эки инжектор. Эки объем. Өлгөн карап. Эки объем, инжектор деп. 110 000 сом болот дейт. Окончательный баасы. 94 жылы чыккан 2.2 объемдогу Сешка кызыл түстө турат. 3100 доллар дейт. 0774 89 89 83. Honda Odyssey, жылы 2000, 2.3 объем. 3800 доллар. 0502 01 75 35. Жакшылап биз реклама кылып. Бул жакта Honda Odyssey'ден кийинки Golf 3тү көрсөтөбүз. Жылы 92, объем 1.8, 90 000 сом. 0773 77 75 65. Мындан кийин бул жерде Toyota Window унаасы турат, ак түстө. Жылы 2000, объем 2.5, 3400 доллар. 0709 69 72 91. Nissan Primera седан, пробег 320 000 жүрүптүр, жылы 2001, объем 1.8, 145 000 сом окончательный жазыптыр. Без вложения, механика, 6, 7, 8 расход кылып туруп жазыптыр. 0501 505 525 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Accord, бул Honda Accord Tornado кузовундагы, бирок Honda Accord, жылы 2001, 2 объем, 3800 доллар, пробег 240, оригинал, автомат деп жазыптыр. Все опции японцы деп жазыптыр. Тетиктери баардыгы оригинал деген максатта, мааниде жазыптыр. Бул жактан кийин Audi A6 унаасын дагы көрсөтүп кетебиз. 2.6 объемдо, көк түстө дейт, жылы 92, объем 2.6, 195 000 сом. 0708 01 09 47 деген номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Subaru Legacy GL5 унаасы экен, жылы 2003, 2 объем, 3800 доллар. 0704 488 233 деген номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Volkswagen Vento унаасын көрсөтөбүз мындан кийин. Жылы 96, 2 объем, 145 000 сом. 0708 08 38 29. Мындан кийин Honda CR-V Land унаасын көрсөтөбүз. Жылы 97, 2 объем, коробка автомат. Баасы 5000 доллар. 0707 37 60 40. Мындан кийин ушул чыгарышыбыздын аягында Honda Odyssey унаасыны көрсөтүү менен бул чыгарышыбызды жыйынтыктайбыз. Азыр өтүп кетели. Бул жерде клиенттер келип көрүп жаткан учур экен. Блин, ну я понимаю, да. Техника не очень разбирается. А так ездим нормально. Движок, коробка работает. Honda Odyssey'ди издеген болсоңуздар, номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз сиздерге номерди жарыялап койдук. 3800 доллар. Жылы 2002, 2.3 объем, 0709 82 00 32. 3800 доллар. Негизи сурап атат экен, андан дагы түшүп бериши мүмкүн. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр.